Буга чейин жаратылыш кырсыгынан жабыркаган мектеп эми куруучулардын кайдыгерлеринен кайрадан ит кеминде. Жергиликтүү элдин айтымдарында баштан эле ээр кыйшайып, мамлекет казынасынан 62 миллион сом каралган мектептин курулушу колдон колго өтүп, ошого жараша кыйлага созулган. Акырында тендерди уткан Бишкек курулуш фирмасы эки кабаттуу имаратты бир да техника колдонбой кол күчү менен бүтүргөн. Биринде бул астындагы туалет жарылып калгандыгына, кулап кеткендигине байланыштуу үстүндө китепкана жайгашкан үстү. Мына азыр тиги 2-3 күн болду, ар ажырай баштады. 9 декабрда отоплениябыз жарылды. Бүт 3 тонна суунун баары ушул жака чейин куюлуп, аябай жаман баары лопацет болгон баары. Мына тети потолокторду көрүп атпайсыңарбы? Анан балдар болсо 2 күндөн бери ошо ата-энелер коопсуздугуна коркуп жербей атышат сабакка. Чындыгында убагында курулуштун сапасы түзүлүп жаткандыгына райондук бийликтин сызданып, атайын жумушчу комиссиясына түзгөн. Бирок алардын каккан дүрбөлөң коңгуроосун заказчик архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чара боюнча мамлекеттик агенттиги да, подрядчик Бишкек курулуш фирмасы да чымын чакканчалык көрүшкөн эмес. Мектептин туура эмес жактарын акт менен түзүлүп, Бишкек ушул подрядчикке, Бишкек шаар курулушка жана Нарын областык УКСК мекемесине берилген. Акты түзүлүп берилген. Буга чейин 5-6 жолу комиссия келип, булардын туура эмес жагын, начар курулуп аткан жактарын аныктап көрсөтүп берип, бүт баары маалымдалган. Негедир Сүйүнбек Атамбеков атындагы орто мектепте түзүлгөн бүгүнкү оор жагдай боюнча мамлекеттик курулуш агенттигинин да, Бишкек курулуш фирмасынын өкүлдөрү комментарий берүүдөн баш тартышты. Ал эми ушундайда эң ирде элдин коопсуздугун камсыздыгын милдеттүү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Актылар райондук бөлүмдөгүлөрдүн балык сымал үн чыгарыш планттары таң калыштуу. Бизде жаракалар эле тягыс болсо кулап түшүп калды, аяктан болсо жагымсыз жыттар чыгат, эле жок келүүгө туура келип атат. Полдорубуз болсо чөгүп күн жылган сайын тягыбыз болсо чөгүп атат, полдор болсо жарылып үстүнөн тамчы тагып атат. Ошентип качандыр бир жасалган кайдыгерлердин кесепети курулушу бүтүп бүтпөй керектен чыккан мектеп жайгашкан Кадыралы айылындагы 220 балага тийип, алар же үйдө эмес, же чүйдө эмес. Дал ушундай эле көрдүңүз, буга чейин Кочко райондогу Акт жар айылында да өкүм сүрүп, андагыларда ак талалыктар менен тагдырлаш. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук 1-канал, Актала району.